Күндүк тиркемесине жаратып жаткан мүмкүнчүлүктөр, булуттук электрондук колтамга, аралыктан мамлекеттик кызмат алуу. Санариптик өнүктүрүү министрлигинин демилгеси менен санариптештирүү боюнча регионалдык жаштар форуму башталды. Аталган иш-чара жаңы санариптик чечимдер жөнүндө кеңири маалымат берүү жана аймактардын тургундарына негизинен жаштарга инновациялык санариптик технологияларды колдонуу көндүмдөрүн үйрөтүү максатында уюштурулуп жатат. Форум Бекмат Осмонов атындагы Жалал мамлекеттик университетинде ишке ашууда. Негизи аталган окуу жай заман талабына жараша электрондук кызмат көрсөтүүгө өткөн. Санариптик процесстерди киргизгенде биз мына пандемияда көрдүк, биздин ошо кылган чечимдер ошол убакта туура болгондугу. Биз эч кандай санариптештирүү пандемияда санариптештирүү боюнча өтө жакшы жолго коюлгандыктан биз өтө деле кыйналган жокпуз. Бүгүнкү күндө биздин баардык электрондук, мына зачёткалабыз электрондук түрдө, катышууну электрондук түрдө жүргүзүп атабыз. Экзамдер бизде мугалим менен студент ортосунда экзамен ушунда байланыш жок, автоматтык түрдө компьютерлик тесттирүү аркылуу жүргүзүп атабыз. Санариптештирүү боюнча аймактык жаштар форумунун алкагында өлкөнүн алдыңкы санариптик уюмдарынын министрликке караштуу түндүк мамлекеттик мекемесинин жана Инфоком мамлекеттик ишканасынын өкүлдөрү кенен маалыматтарды беришти. Жаштар форуму суроо жооп аркылуу уланып, жаштар арасында адам баласынын жашоосуна сүңгүп кирген санариптик технологиясы боюнча кенен маалыматтарды билүүгө өбөлгө түзүлдү. Биз бүгүнкү форумда бек колтамгасы менен кантип такырак мындай колдонууну үйрөндүк. Ошол менен биз ал кол тамгасы менен биз өзүбүз кыйналбай уюлдук мобилдүүлүк телефон менен эле иштерибизди бүтүрсөк болот экенин билдик. Форумдун максаты региондордун жашоочуларын, көбүнчө жаштарды инновациялык санариптик технологияларды колдонуу көндүмдөрүн окутууда жаңы санариптик чечимдер жөнүндө максималдуу маалымдоо болуп саналат. Жаштар негизи биз пландалган ушул коюлган максаттарыбыз аябай ишке ашып жатат. Көп эле уже бара бара цифровик болуп калыптыр, автоматташтыруу колдонуу, ушул түндүк тиркемесин колдонуп жана башка санариптик сапатын байкап атабыз, аябай эле жакшы болуп калыптыр региондордо. Санариптик өнүктүрүү министрлигинин демилгеси менен уюштурулган форум өз ишин Баткен облусунан баштаган. 17 апрелде Ошто, 19 апрелде Жалал Абадта уланды. Алдыда ушул сыяктуу форумдар жыл ичинде Кыргызстандын баардык аймактарында өткөрүлөт. Нара Жапарова, Бурхан Бекматов, Жалал Абад шаары.